Бүгін балаңыз балалуу болдуңуз же кыздуу болдуңуз, акыйка кылдыңызбы, кылышка аракет кылдыңызбы? Чындыгында бул нерсе жоголуп баратат, бирок бул Ханафи мазхабыбыз боюнча эң жакшы амалдардын бири акыйка болуп эсептелет. Мисалы, уул перзентке 2 кочкор соесуз, кыз балага 1 кой соесуз. Эгерде мүмкүнчүлүк жетсе, анда дагына мустахаб бул жакшы амалдардан. Bir erkek kişiге 2 кочкор, мүмкүнчүлүгүңүз жетпей калса 1 эле кочкор кылсаңыз дагы болот. Эң жакшы күндөр кылына турган 7-күн, 14-күн, анан 21-күн. Ошо күндөрдө акыйка кылсаңыз эң жакшы. Ушул убакыттарда, ушул даталарда мүмкүнчүлүгүңүз жетпесе, кийинчерээк кылып берсеңиз, мүмкүнчүлүк болгондо кылып берсеңиз, бул жакшы, урматтуу мекендешим. Акыйка чындыгында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир гылам кепилденген деп атат да, кепилденген, акыйка менен кепилденген деп атат да пайгамбарыбыз. Бул дегени, мекендештерим, акыйка кылынган бала менен кылынбаган баланын айырмасы аспан менен жердей деген мааниге жатат. Чындыгында ушундай. Акыйка кылышыбыз керек, аракет кылышыбыз керек. Бул эң жакшы амалдардын болуп эсептелет.